Минха нухрижукум таратан ухра. Биз силерди топурактан жараттык, топуракка кайтарабыз, топурактан кайра тирилтип алабыз дейт. Демек, бул жерде биз туура ишеним ушул топурактан жаралганбыз, топуракка кайтарылып атабыз, мына көрүп атабыз. Анан Алла Таала эртең кыямат күнү бизди кайрадан топурактан ушу жаратат экен, ушуга ишенейли. Мына азыр мына кабырда жаткандардын баардыгы тирилет. Мына ушул жерде тирүү отургандарыбыздын баарыбыз өлөбүз. Мына Алла Субханаху ва Таала ушуну айтып атат. Биз Аллага ишенейли, китебине ишенейли. Өлгөндөн кийин тирилүү ак, бул акыйкат. Алла Субханаху ва Таала кыямат күнү баардыгыбызды ушул кабырлардан кайра тирилтет дагы, Алла Таала сурак дүйнөсүнө тирилтет. Беш суроо берет ошондо. Беш суроо кыямат күнү ким жооп бере алса, ана ошонун бактысы, жооп бере албаса, анын шору. Биринчиси: «Мен сага жашоо бердим, – дейт экен Алла Таала, – кайда өткөрдүң?» Пайгамбарды үлгү кылып жибердик эле. «Жашоо бердим, кайда өткөрдүң?» Экинчиси: «Жаштыкты кайда өткөрдүң?» – дейт экен. Урматтуу жаштар, мынакей жаш учурунда адам каны кызыган учур болот, күчтүү учур болот. Соопту кылса да жакшы кылат, кудай сактасын, күнөө кылса да жаман кылат. Ошон үчүн жаштык боюнча өзүнчө суроо. Үчүнчү суроо: «Кайдан акча таптың?» деген суроо экен. Бул Алла Субханала Таала өзү сурайт бизден: «Кайдан таптың?» Бүгүн бизден эч ким сурай турган эч ким жок, тарта турган эч ким жок, Алла сурайт. Ошол суроого биз даяр болуп калайык. Төртүнчүсү: «Кайда сарптадың?» деген экен. Ушу мал мүлкүбүздү каякта сарптадың? Бешинчиси: «Билген илимиңе ушу канча амал кылдың?» деген суроо экен. Туугандар, ушул беш суроо мына кыямат кайым күнү. Кыямат күнү Алла Субханала Таала мына ушу беш суроону берет экен. Биз ушуга даярданайлы. Ошо беш суроого күн сайын мен өзүмө берейин, сиз өзүңүзгө бериңиз. Мына Алла Таалам жашоо берди, неамат кылып берди, мен буну каякта иштетип атам деп. Туугандар, бул бир. Демек, Алла Таалага биз кайтабыз, биз Аллага таандыкпыз. Жоктон бар кылган өзү, алып кетүүчү дагы өзү, кайра тирилтүүчү дагы өзү, эсепти алуучу дагы өзү, бейишке киргизүүчү дагы өзү, тозокко салуучу дагы өзү. Бирок Алла Таала бизди азаптап кызыктар эмес. Алла Таалагачы, Алла Таала: «Биз ыйман келтирип, шүгүр келтирсеңер, Алла силерди азаптап эмне кылат?» – дейт. Биз ыйман келтирип, шүгүрчүлүк менен жашасак, шүгүрчүлүк кандай? Аллага баш ийип, Алла Субханала баш ийип жашасак, Алла Таала бизди азаптап эмне кылат, тууган? Демек, ишенимди бекемдеп коелу. Кыямат бар, бейиш бар, дозок бар, эсеп китеп бар, тараза бар, Алланын алдында жооп берүү бар, ошол күнү бар, пулсирот бар. Туугандар, мынакей ушуга биз ишенели. Биринчи пайгамбарыбыз ушул кайыптын ишенимин алып келди. Э, мусулмандар, ишенгиле! Э, мусулман, силерди жоктон бар кылган Алла азыр жок кылып туруп, кайра бар кылып коюп, ага эмне кыйын дейт. Аллага эмне кыйын? 100 жыл мурда жок элек, 100 жыл мурда мына ушул жердеги азыр тирүүлөрүбүз жок элекпиз. Жоктон ушу көздөр каяктан келди? Мына чачтар каяктан келди? Мына баштар каяктан келди? Мына кулак, өпкө, боор, бөйрөк каяктан келди? Жоктон бар кылды го Алла Таала. Эми бизди азыр ушу барыбыз азыр жок кылып эле, кайрадан бар кылып коюп, ага эмне кыйын? Ал ахиретке ишенген мусулман мусулман, өлгөндөн кийин тирилүү ак деп ишенген мусулман мусулман. Ошон үчүн бизде кайгы 3 күн, 3 күн, 3 күн кайгы. Динибизге альхамдулилля, ислам динибиз курсанчылыктын чегин дагы койгон, кайгынын чегин дагы койгон. Динибизге альхамдулилля, ичкен жегендин да чегин койгон. Жада калса жүрөгүбүздүн сокконун чегин Алла өзү койгон. Канча жашайбыз, аны өзү койгон. Ошон үчүн, туугандар, келиңиздер, ишеним, ыйман, якинди бекем кылайлы. Алла Таала бизди жаратты, ырыскын өзү берет, ырыскын өзү берет, алдалайын издейли. Алла бизди жараттыбы, биздин ден соолугубуз Алланын колунда, бактыбыз Алланын колунда, бейишибиз, дозогубуз Алланын колунда. Абу Дауд шарифте келет хадисте, пайгамбарыбыз мындай дейт: ар бир инсан бул дүйнөгө келгенде бир орну бейиштен, бир орну дозоктон болот экен. Ар бирибизде орун бар, бейиштен дагы орун бар, дозоктон дагы орун бар. Эгерде пайгамбарыбыздын артынан жүргөн болсок, иншалла, бейишке кетебиз. Дозоктогу орунду Алла капырларга берет. Кудай сактасын, капырлардын дагы бейиштен орну бар, дозоктон дагы орну бар. Ыйман келтирген жокпу, Аллага ишенген жокпу, Мухаммаду Расулулланын аркасынан ээрчиген жокпу, болду, дозокко барат, бейиштеги ордун алдырат. Ошон үчүн биринчи биз ишенимибизди бекем кылайлы. Биз эзелтен эмеспиз, бирок түбөлүк үчүн жаралганбыз да. Түбөлүктүү инсан бейиште болот же түбөлүктүү инсан дозокто болот. Тууган, биз өлүм менен маселебиз бүтпөйт. Өлүмдөн кийин чыныгы жашоо башталат. Өлүмдөн кийин чыныгы ашуулар, чыныгы Алла Тааланын сыйлыгы же чыныгы Алланын азабы башталат. Ошон үчүн Хазирети Усман разиаллаху анху кабырга келгенде ыйлай бергенде, сакалы суу болуп кетет эле го. Сурагандар сурады го: «Эй, Усман, пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын күйөө баласы, үчүнчү халифа ким деген Усман, Аллаху акбар, ыйласаңыз, сакалыңыз өлү болуп кетет», — деп айтты го. «Эмне үчүн сиз дозок боюнча айтса, мындай ыйлабайсыз, бейиш айтылса, мындай ыйлабайсыз, махшар боюнча айтылса, мындай ыйлабайсыз?» Бул кабыр акыреттин биринчи манзили, биринчи манзили ушул экен. Ушул манзил менен бүтпөйт экен, туугандар. Бул барзак ааламы. Алла субханала таала өзүнүн кудурети менен рахат берет, өзүнүн кудурети менен азап берет. Ошондуктан келиңиздер, баарыбыз оңолойлу, жүрөктөрдү тазалайлы, акыретке даярданайлы, бир адамга дагы жек көрбөйлү, Алла Таалага толук ишенейли, толук Алладан үмүт кылайлы, толук Алладан коркойлу, Алла Тааладан калбайлы. Эч ким бизге жардам бербейт, эч ким, эч кимге эч ким жардам бербейт кыямат күнү. Алла гана, биздин амалыбыз гана. Ошон үчүн буну бакияты солихат деп коет. Ал малу вал банун зинатул хаяту дуния, вал бакияту солихат хайрун инда роббика таваба ва хайрун амала. Эй, мал мүлкүңөр бар го, бул жөн эле дүйнөнүн кооздугу. Бала чакаң дүйнөнүн кооздугу. Бул сен менен түбөлүктүү кала турган амал мына бакияту солихат. Пайгамбарыбыздан айтты: ал бакияту солихат эмне деди эле? Бакияту солихат: субханаллах, альхамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ла хаула ва ла куввата илля билла. Мына ушул биз менен амал калат экен, түбөлүктүү биз менен жолдой турган ушул экен. Агайын мусулман, бир туугандар, демек, биз жүрөгүбүздө ишенимди бекем кылайлы, ишенимибизди бекем кылайлы, бекем кылайлы. Тирилүү өлгөндөн кийин тирилмек ак. Ошого эртеге кыямат күнү эсеп берем деп жашайлы, эртеге кыямат күнү мен тирилем деп жашайлы, Аллага жолугам деп жашайлы, Аллага жолукканга куштар болойлу. Ким Алла Таалага жолукканга кубанса, Алла да кубанат экен жолукканга. Ким Алла Таала жолукканга жек көрсө, Алла да жек көрөт экен. Ал бизди жараткан, туугандар, бизге үлгү кылып пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жиберген. Эми экинчи, ибадаттарыбызды оңдойлу. Альхамдулилля, намазыбызды таштабайлы, каза кылбайлы. Мына ушу Рамазан айдын сабагы, арабыздан Алла Таала бизден аз маз алып кеткенден будан сабак ушул. Биз, тууган, Алла Таалага кулчулдук үчүн жаралганбыз. Кулчулдугубузду кул болуп жашайлы, Алла Тааланын кулчулдугун аткарып жашайлы. Бул кулчулдук орозо, намаз, зекет, ажылык менен чектелбейт. Биз, тууган, 24 саат Алланын дининде жашаганыбыз Алланын кулчулдугубуз. Бул эки. Үчүнчүдөн, агайын мусулман, муртуган, келиңиздер, ынтымакка, бөлүнбөй, жарылбай, бирибизге биримдик, улуттарга, урууларга. Биздин алдыбызда канча деген ыймансыздар турат. Биздин ишибиз ошолорго ыйман жеткирүү эле. Бир тилекке каршы, Алла Таалам ушундай бизге сыноо берип койду, дүйнөнүн себебинен биз бири бирибизди жек көрүп калдык. Бир район экинчи районду, бир улут экинчи улутту, бир уруу экинчи урууну. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ак менен каранын башын бириктириш үчүн келген эле, араб менен ажамды бириктириш үчүн келген эле, кул менен азатты бириктириш үчүн келген эле, ар бирине көз жашын тамызган эле. Туугандар, келиңиздер, биз бири бирибизге бир тууган болуп жашайлы, көрө албастык кылбайлы, текеберленбейли, бири бирибизди басмырлабайлы, бири бирибизди жек көрбөйлү, бири бирибизди ушактабайлы, чагымчылык кылып уруштурбайлы. Бир тууган, Алла Таала, аз эле жашайбыз, аз эле жашайбыз. Өмүрүбүз өтө кыска, өтө кыска өмүрүбүз, тууган. Ошон үчүн келиңиздер, мейли, дүйнөдөн Алла Таала тыйган жок, дүйнөнү кылайлы, дүйнөнү кылайлы, өлүмдү эстеп дүйнөнү кылайлы. Узун көп жашайлы, бирок өлүмдү унутпай жашайлы, шүгүр менен жашайлы, болгонуна сабыр менен, каниет менен жашайлы. Пайгамбарыбыз ушундай улуу инсан, 2 күн катары курсагы тойгон жокко, 3 ай, 3 ай түтүн чыккан жокко, от жагылган жокко. Бирок кандай болду? Алланын өкүмүн таштадыбы? Жок. Акыретке даярдануусучу? Бирөөгө зулумдук кылдыбы? Бирөөгө жамандык кылдыбы? Жок. Мынакей, бактылуулук курсак тойгондо эмес, бактылуулук курсак тойгозгондо. Бактылуулук, тууган, бирөөнүн башына урганда эмес, бирөө башка урса, кечирип койгондо. Мына пайгамбарыбыздын сахабалары ушуну көрсөтүп берип койду го. Ошондуктан келиңиздер, туугандар, адеп ахлагыбызды да оңдойлу, мамилебизди да оңдойлу. Мен көп сүйлөп койдум окшойт. Алла, туугандар, мынакей, бул бизге чоң сабак болсун, бизге чоң сабак болсун. Ошон үчүн, иншалла, Алла субханаху ва таала бул айтылган киши маселелерден да хасыл болгон соопторду мына Айша энебизге. Алла субханаху таала Айшабыз жанында экен. Алла Таалам, иншалла, баардыгын көрүп турат, угуп турат. Айтылган сөздөрдүн баардыгынан хасыл болгон соопторду буйруган болсун. Мынакей, азыр, иншалла, биз ушундай бир дуа кылайлы Куран окулганга чейин. Аллахумма саббит биқаули сабит. Я Алла, ушу ла илаха иллаллахгачы жооп бергенге жеңил кыл деп. Бул кабыр. Ол ата баланы карабай турган, пайгамбардын баласы, кызы деп карап ылгабай турган жер бул. Бул тамашасы жок жер. Туугандар, ошондуктан иншалла Алла Таала энебиздин тилине ла илаха иллаллах, Роббум Аллах, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад алейхисалам деп жооп бергенге Алла жардам берсин. Алла күч кубат берсин. Бул тамаша эмес бул, туугандар. Алла субханала таала баарын жеңилип, акыреттин кайрылуу кылсын, даражасын бийик кылсын, жайын жаннаттан кылсын, Алла өзү курсант кылсын. Аллах. Урматтуу туугандар, Азирети муфтийдин милдетин аткаруучу Жорабай дамла бир минут сөзү бар, сүйлөп койсун, анан куран окулат да, туугандар. Анча мынча баягы аякта болбой калган аксакалдарыбыз бар, сөзүн угуп коесуздар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулилlah. Бир кыскача эле окуя. Али радиаллаху анху кабырга чыгып, ошол ушундай кабырды карап, мындай деген экен: «О, кабыр ээлери, силерде эмне кабар?» — дейт экен. Бир аздан кийин өзү жооп берет экен: «Баарыбыз билебиз, кабыр, баардыгыбыз билебиз, жооп бербейт, эч нерсе айта албайт». Бир аздан кийин айтат экен: «Эгер силер кабарды айта албасаңар, менде кабар бар», — дейт экен. «Силердин калтырып калган, бул дүйнөгө калтырган мал мүлкүңөр мураскорлорго бөлүнүп кетти. Балки аялдарыңар болсо башкага турмуш куруп кетти. Биздеги мына ушул кабарлар ушул», — деп, бир аздан кийин көзүнөн жаш агып айтат экен: «Эгер ушул кабыр ээлери сүйлөгөндө мындай деп айтат эле: инна важадна хайра зади таква. Ушул кабыр ээлери сүйлөгөндө: биз бул жака эң жакшы азык, эң жакшы сооп бул такыбачылык деп айтат эле», — дейт да. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, Куранда 800 аяттан көп жерде такыбалыкка үндөйт: такыба болгула, такыба болгула. Такыбалык, жөнөкөй сөз менен айтканда, бул арамдан алыс болуу деген сөз. Качан адам арамдан алыс болсо, адалга жакын болсо, анын өмүрүндө да, жашоосунда да, үй бүлөсүндө да, өмүрүндө да, балдарында да береке болот. Ошондон Аллах субханала таала баарыбызга такыбачылыкты насип кылсын, такыбачылык жол менен жашаганды насип кылсын. Мына ушул Айша энебиз такыбачылык жолдо жүргөндүгүнөн артынан балдары, неберелери илим окуган аалым, куран жаттаган каары болуп атат. Алла Таала Куранда айтат: «Ваттакулла ва юаллимукумулла», — дейт. Ким такыба болсо, ага илим да жугат экен. Эгер такыба болсоң, илим жугат дейт. Мына ошондуктан мен сөздү кыскартайын. Жараткан Аллах субханала таала Айша энебизди, ушул жанында чоң дамыла болуп жүргөн, аты чыккан молдо Ислам Абшир аканын атасы дамылабыздын арбактарыны, ушул жерде жаткандардын баардыгын Аллах субханала таала жаткан жерлерин жайлуу кылсын, топурактарын торпок кылсын, кабырларын кенен кылсын, нурлуу кылсын. Жараткан Аллах субханала таала эсеп китептерин жеңил кылып, баардык суроолорго татыктуу жооп берип, бир кабырларына бейиштен болгон бакчалар болсун, Кудай буюрса. Кыяматта Алла Таала өзү уба кылган эң жогорку фирдаус бейиштерин Алла Таала өзү насип кылсын. Алла ыраазы болсун.